Проблемасын чечеми. Ояк өлүп кетсин. Суудан сүйлө. Максат эмне кылыш керек? Максат эми кетирем. Жок кылыш керек, э? Анан, Ислам? Бела кылып жок кылыш керек. Эмнеге? Суу качан чыгат эми? Сууду эмне кылабыз эми? Эмнеге жок кылыш керек? Ошо максаттан надоел болду. Ошо иштеп аткан жерге сууду чыгарыш керек. Сууду силерге келбей атат, буякка келбеген үчүн кетириш керек. Туура. Айыл өкмөткө барыш керек экен, Ислам, э? Барыш керек. Сен Ачык айтыш керек. айыл өкмөткөбү? Анан эмне? Айыл өкмөткө сен кирип, сен айттың эми, биз айтсак укпай атат. Наймандыктар уже айтып тажады. Сен баргын, ушунча сөздү билет экенсиң. Айыл өкмөткө барып, мантип мантип сүйлөй бергин, э? Мен кечээм айтып бердим. Кечээ апам жаныдан айтып бердим. Апамдын жаныдан айтып бердим. Эмне деп ачыгын айттың? Эмне дедің? Атамдын жанынан, бар жогун жанынан. Сен айыл өкмөткө баргын, сен айыл өкмөткө бар, сөзүңдү өзү айт. Жок, жана шертердин жанынан айтып бердим. Болбоду. Сен айыл өкмөткө бар эми. А, машинең менен. Кыздар машинең менен, майлыбы? Айыл өкмөттө таза бүттүм. Барыр, барыр, барыр. Айыл өкмөттөн тажап. Күлбөгүн башым болпа. Эй, өткөндө жеңең менен барганда айттыңбы айыл өкмөткө? Эмне дедің? Азыр айыл өкмөт бул максатты кетиргиле деп, башка максат койгула дедим. Эмнеге? Эмнеге дештиби? Неге дешти де, бул печать менен кетиргиле, мындай болбосун дедим. Суу кебей атат дедиңби? Суу кебей атат. Ошол суу үчүн биз мактанып жүрөбүз дедим. Айылдын баардыгы мактанып жүрө берели дедим. Сууду тезирээк чыгарыш керек. Мына койлор хам келип атат. Молодец, туура, эй, ама койлор кайтты ама тоодон, эркекче. Аман, ушу сен айыл өкмөт койгондо найманды сасын билдирип берет. Мына эчкилер хам суу ичет. Ана эмне, сен хам суу ичесиң го, туурабы? Анан мен каналдын суунан алып келип атабыз. Я, о, өтүнчү куруп барып болбойт, аны арам суу да. Анан эмне? Ушудай. О, жактан ачык суудан алып келип атабыз. Чын, Апам кыйналып атат. Ой, молодец, эркексиң, чын дедим, мисалы, айыл өкмөткө бар, эй. Барып ачык бар жолун айтып ташам. Оозуга куйдуруп ташам. Оозуга куйдуруп ташайын элең Нурайымдан. Башым ооруп, сууду чыгаргын тез ал. Мени кыш келип атат дедим. Айттыңбы? Эне кыш келип атат, э? Олорго баары бир да. Анан Айтыш керек да, элең, э? Кыш келип атат. Кангисинби деди. Сөгүп сөгүп ташабайбы? Бар жогу сен да максатка окшош экенсиң.